Элестетиңиз, дал ушундай таштанды салуучу урнага таштандын эмес, тирүү жанда кадимки ымыркайды таштап жатасыз. Андай болушу мүмкүн эмес дейсизби? Жок, тилекке каршы мындан бир нече күн мурда Бишкек шаарындагы дал ушул Элебаев көчөсүндө таштанды салуучу урнага кадимки жаңы төрөлгөн ымыркайды кара баштыкка салып таштап кетишкен. Аны жергиликтүү жай тургундар байкап калып, тийиштүү органдарга кайрылышкан. Ымыркайды тапкан жарандар дароо тез жардам кызматын жана милицияны чакырышкан. Наристе жакынкы жердеги номер 1 төрөт үйүнө жеткирилип, тийиштүү медициналык жардам көрсөтүлгөн. Дарыгерлердин айтымында 2210 граммды түзгөн эркек бала белгисиз шартта төрөлгөндүктөн дене табы 28,4 градуска чейин түшүп кеткен. Балага бардык шарттар түзүлүп, байкоо уланууда. Карасак, кара пакетте баланын тону, анан кийин бир мындай пеленкага оролгон, баланы салып коюштур, кара баштыктын ичинде экен. Келгенде абалы оор абалда келген бала, дене табы түшүп кеткен, гипотермия деп коет. Бизде баланын өзүнүн дене табы 36,5-тен 37,5-ке чейин болуш керек. Необследованный ребенок, ошон үчүн анын бүт анализдерин баары алынып атат. Азыркы учурда антибиотик башталды, келген күндөн баштап эле антибиотик терапиясын баштап жатат. Азыркы учурда абалы удовлетворительная. Ал эми бул факт Октябрь райондук милициясынын журналына каттоого алынып, тергөө иштери жүрүп жатканы айтылды. Ымыркай табылганы тууралуу билдирүү түшкөн. Окуя болгон жерге дароо түрдө Бишкек шаарынын Октябрь номер 4 ШМБнын тергөө чам тобу окуя болгон жерге келип, текшерүү жүрүүдө ымыркай табылды. Учурда тергөө иштери улантып жатат. Кенен маалыматты кийинчерээк кабарлайбыз. Жүрөк ушун алган мындай жаңылык жалпы коомчулуктун кыжырын келтирди окшойт. Социалдык тармактарда күкүк энеге карата ар кандай пикирлер айтылып, мындай терс көрүнүштөрдү көзөмөлгө алууну күчөтүү керектиги белгиленүүдө. Урматтуу Москва шаарындагы мекемештер, эгерде сиз жакын арада Казакстанга чыгып кетүүнү ниет кылсаңыз, сизге тажрыйбалуу айдоочу Асылбек мырзаны сунуштайбыз. Биздин Аль Фортуналары кызмат кылат. Унабыз ыңгайлуу жана кенен жолдо кыйналбайсыз. Жолго чыгарда документти чорлойдон текшеребиз. Без пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек метро проспект Мира 39А. Биздин байланыш номер +7926 929 1820. Жаңы төрөлгөн нарист экен, кантип таштаганга колдору барат. Мындайларга катуу чара көрүү зарыл. Иликтөөнү катуу жүргүзүп, чара көрүлүшү керек. Аттиң жаш бала, анда эмне күнөө? Тоңуп калбаганына шүгүр. Кудайдын колдоосу менен тирүү калган го наристе. Ким таштаган болсо да сөз жок, жазасын алат сөзсүз. Жүрөк оройт. Ушундай жаңылыктардан кимге зар, кимге кор бала, балким жашы жете элек кыздар, эркектер деле жооп бериши керек бул жерде. Коомчулукта буга чейин да мындай учурлар катталган. 2021 жылы октябрь айында Аламүдүн Бергичи районунун аймагында баштыкка салынган ымыркай жансыз абалда табылган. Ош шаарында жана Нарын облусунда да ымыркайларды таштап кеткен учурлар катталган. Мындай окуяларда айыпты бир гана энеге же аял кишиге жүктөөстөн тыйындын экинчи жагын кароо керектиги да белгиленет. Өзүнүн өмүрүн берип аткан баланы уруп калып аткан болсо, таштап калып аткан болсо, андага жүйөлүү себеп бар. Ага баарыбыздын салымыбыз бар. Ошон үчүн кыргыз элинде башка да эмес, кайсы элде жүдөө көрсөңүз айыпты, ошол элдин эркегине кой айыпты дейт. Бул жерде мен кимдир бирөөнү күнөөлөгүм келген жок. Кайсы бир көйгөйдө ошол нерсеге жеткирүүчү шарттар болгондугун түшүнүү менен кабыл алмайынча, бизде ушул жек көрүүлөр, сыноолор, анан жаман негативдүү маалыматтын таралышы жана ошону сындаган дивандык эксперттер көбөйө берет. Коом активдүү болуш керек. Ар кимиси өзүнүн жоопкерчилигин сезе жана издей билген коомдо зомбулук анан негатив аз болот. Белгилей кетсек, таштандыдан табылган кызыл эт ымыркай келечекте өмүрлүү жана эл жүгүн аркалаган эр болсун деп төрөт үйүнүн дарыгерлери өлкө жетекчиси Садыр Жапаровдун ысымын ыйгарышканын маалымдашты. Баарыбыз кеңешип, биздин президентибиздей акылдуу, эстүү, ошо президенттей болгон жакшы кыргыздын жигити болсун деп ошондой ат койдук. Бул баланын өмүрү узун болот деп ойлойм. Гүлдана Мумунова, Майрамбек Абдибилал уулу, Регион телеканалы, Бишкек.